Автоуналарды милдеттүү түрдө камсыздандыруу боюнча мыйзам бүгүндөн тарта күчүнө кирди. Деген менен документ үчүнчү ирет дагы кийинкиге жылдырылып жатат. Бир ай мурда жыл башынан тарта күчүнө кирген кодекстердеги өзгөртүүлөргө байланыштуу бул мыйзам боюнча түшүнбөстүк келип чыгышы ыктымалдыгы айтылып, жогорку кеңеште эл өкүлдөрү АСАГАнын мөөнөтүн дагы жылдырууну сунушташкан. Ошондой эле документти ишке киргизүү механизмдери толук иштелип чыккан эместиги да белгиленген. Андыктан бүгүн өкмөт депутаттардын документтин күчүнө кирүү мөөнөтүн 2 жылга, тагыраагы 2021 жылга чейин жылдыруу боюнча демилгесин колдой тургандыгын билдиришти. Эске салсак, АСАГА мыйзамы 2015 жылы эле кабыл алынып, бирок бир топ себептерден улам ал 2016 жылдын 7 февралына чейин жылдырылган. Бирок жогорку кеңештин депутаттары 2016 жылдын январында бул мыйзамды дагы 3 жылга, тактап айтканда 2019 жылдын 7 февралына чейин жылдырышкан болчу. 4 февралда өкмөт тарабынан позицияны бергенбиз. Бул жаңы көп эрежелер, жаңы жол жүрүүчүлөргө, айдоочуларга кирип аткан себептен биз ушул жогорку кеңешти инициировать эткен долбоорду туура көрөбүз деп биз позицияны бергенбиз. Бул мыйзам долбоору жогорку кеңештен каралып аткан себептен азыркы мезгилде ушул жогорку кеңеш чечим чыгарганга чейин эч кандай иш чараларды пока биз кылбай турабыз да. Расмий маалыматтар боюнча өлкөдө 1 300 000 транспорт каражаты катталган. Жалпысынан 16 камсыздандыруу компаниясы болсо, анын 9 АСАГА менен иштөөгө макул болгон. Анын бири мамлекеттик ишкана. Ар бир компанияда 1 000-ден 2 000 чейин айдоочу унааларын өз ыктыяры менен камсыздандыргандары белгилүү болду. Буга чейин бул мыйзамда талаштуу маселелер бар экени айтылып, айдоочулар нааразы болуп келишкен. Макул элем, эми страховка болуш керек да машиналарда. Вдруг бир нерсе болуп машинасын сүзүп алсаңыз, страховой компания төлөп берет. Бирок компания серьезный компания болуш керек, төлөп берет тургандай. Было бы хорошо, если бы ввели бы сейчас, уже, когда происходит ДТП, чтобы не было проблем, чтобы сразу все решалось на месте. А вы сами взяли сейчас ОСАГО? Да. Чыгылтеге Москва шаарында эле ошол жерде ДТП болгондо водителдер суткалап күтүшөт страховой агенттердичи. Анан бизден каяктан келип, каяктан болмок эле. Канча жыл мурун АСАГО кирген Россияда, ошол болбо иштебей аткан, жакшы иштебейт, анан бизден каяктан иштемек эле АСАГАчы. Анан биз менин оюм боюнча жылдырып койгон эле, туура эле азырчы. Закон есть закон, закону будем подчиняться, но я думаю, это не будет работать у нас. Кандай болгон күндө да мыйзам бүгүн күчүнө кирди. Ага ылайык автоунааларды милдеттүү камсыздандыруу боюнча полиси жокторго айыппул салынышы керек. Тиешелүү документи жок айдоочулар 3 000 сом өлчөмүндө, ал эми юридикалык жактар 13 000 сом төлөөгө милдеттендирилет. Бирок мыйзамдын күчүнө кирүүсү кийинкиге жылдыруу аракети көрүлүп жаткандыктан өзгөчө шарттар киргизилип жатыптыр. 6 ай мөөнөт берилип атат. Бул 6 ай мөөнөт эмне үчүн берилип атат? 6 айдын ичинде 1 300 000 машине, ошолордун ээлери өзлөрүн ылайыктуу убакыт тандап, акчаларды топтоп, камсыздандыруу компанияны тандап алып, ошолорго кайрылып, камсыздандыруу полис сатып алган. Бул өлкө жүзүн промежуточный этап деп айтылат, переходный период. Ошол автоунааларды шашпай өз убакыт менен камсыздандыруу полис алганга мүмкүнчүлүк ачылып атат да. Ошондуктан 7 февралдан баштап, бүгүнкү күндөн баштап эч ким эч кандай айыппул силерден сурабайт. Бул депутаттар сунушталып аткан өзүнчө долбоор мыйзамга өзгөртүүнү киргизген, мөөнөтүн жылдырганга. Бул биздин өкмөттүн долбоору менен эч кандай тиешеси жок, бирок эки механизм өзүнчө ошондой мөөнөт берип атат да, айыппул эч ким албагандай. Ал арада автоунааларды милдеттүү түрдө камсыздандыруу артка жылдырылып жатканына камсыздандыруу компаниялары каршы болушууда. Бул тармактын ассоциациясынын өкүлдөрү 2 күн мурда президентке, жогорку кеңештин төрагасына, өкмөт башчыга ачык кайрылуу жолдогон. НТС'тин артарып берүүсүндө да камсыздандыруу мекемесинин өкүлү Санжар Давлеталиев АСАГА мыйзамынын күчүнө киришин кийинкиге жылдыруудан улам компаниялар ири чыгымга учурап жатканын билдирген. Официалдуу эсептер менен 2016 жылы даярдык көргөн компаниялардын чыгымдары 16 миллиондон ашты. Бул ошол эле жумуш орундарын, жер жерлерге өкүлчүлүктөрдү, филиалдарды ачылуу боюнча компаниялардын 2016 жылга салыштырганда азыркы чыгымдары 3-4 эсе көп. Азыр биз билбейбиз. Мисалы, ушуга чейин даярдык көрүп келдик, канча деген чыгымдарды кетирдик. Биз коркуп калдык. 21 жылы кандай болот? Иштесекпи же иштебесекпи дегенчи.
Учурда автоуналарды милдеттүү түрдө камсыздандыруу мыйзамын ишке кирүүсүн 2021 жылга чейин жылдыруу боюнча мыйзам долбоору коомдук талкууда. Эгер жогорку кеңеш аны кабыл алып берсе, анда документ 2 жылдан кийин күчүнө кирет. Аларда автоуналарды милдеттүү түрдө камсыздоого макул болгон компаниялар кийинкиде баш тартышы да мүмкүн дешет адистер. Рахат Жаныбекова, Урмат Мамбеталиев, НТС.